көргенде эне кеңен жан шығат. Атаңдың көріне қорған шаңды қараса. Assalamu alaikum урматтуу телекөрүүчүлөр. Кайрадан сиздердин назарыңыздарга башканы коюп Манастайт теле долбоорунун кезектеги чыгарылышын тартуулайбыз. Өткөн чыгарылышыбызда биз Манас эпосунун 1000 жылдыгын белгилөөнүн 25 жылдыгы боюнча белгилүү жазуучу, коомдук ишмер бир топ Манас эпосу боюнча өзүнүн изилдөөлөрүн китеп кылып чыгарып, макала кылып жарыялап жүргөн Муса Сапаев агайды чакырганбыз. Муса ага өткөн берүүбүздө ушул коронавирустун айынан үйдө бар жалпы жамы журтубуз отуруп калбадыкпы. Анан ошол мезгилде ошол пайдалуу карантиндин баягы бардык нерсенин оң жана тетири, пайдалуу жана зыяндуу жагы болот дегенде ошонун пайдалуу жагы боюнча сөз кылдык элек. Анан сиз муну китебиңизде Манас кырдаалы улуттук лидер идеясы деп көлөмдүү китеп жаздыңыз да. Анан айтсаңыз, ошо биз баягы 90-жылдары өткөн берүүбүздө жана Акаевдин кандай болуп президент болуп шайланып калышы боюнча айттыңыз да. Деги эле улуттук лидер биздин мынакей Акаевди көрдүк, 13-14 жыл мамлекетибизди башкарды. Анан Бакиевди көрдүк, 5 жыл башкарды. Анан Отумбаев 2,5 жыл башкарды, Атамбаев 6 жыл башкарды. Бирок ушул мезгилдер азыр мына Сооронбай Шарипович башкарып атат. Ушул адамдарды улуттук лидер катары карасак болобу? Же болбосо булар ошол улуттук лидер деген баягы статуска жетпей калдыбы? Сиз баягы изилдеп көрүп, Манас атабыз менен салыштырганда булардын деңгээли кандай болуп калды деген суроо ар бир кыргызстандыкты түйшөлтөт. Анан эртеңки күнү мына кийинки шайлоодо биз кайрадан президент шайлашыбыз керек. Ошондо президенттин көрсөткүчтөрү, критерийлер кайсыл көрсөткүчтөргө таянышыбыз керек? Кандай болгондо биз жаңылбай кыргыз мамлекетин бир кездеги кыргыз каганатына жетерлик болбосо дагы ошонун деңгээлине баягы татый тургандай бир лидерди шайлайбыз. Ушул боюнча өзүңүздүн пикириңизди айтсаңыз. Абдан көп айтылган ушу эгемендүүлүк алганга чейин эле ушул Аскар Акаев шайланган күндөн баштап эле Аскар Акаевди ошондо жаш, келечектүү, ал эмес илимий тилде креативдүү лидер деп ушундай баа беришкен да. Эми бул жерде максат жана мүмкүнчүлүк деген чоң маселе бар да. Адам өзүнө максат коет, өзүнө баа берет, өзүнүн бир потенциалын элестетет. Бирок ошого мүмкүнчүлүк жетеби? Мына ушул жөнүндө сөз кылганда мен бир өтө кызыктуу фактыны келтиргим келет да. Бул чоң, сиз берген суроо өтө чоң суроо. Ушуну мындай секийин чечмелесек дейм да. Баягы биз эгемендүүлүк алгандан кийин бул кыргыз элинде ушундай бир айтып бүткүс эргүү жараткан да. Кыргыздар айткан да, биз кимдердин гана тарыхта карамагында болбодук, кимдердин гана күнкөрлүгүндө болбодук. Караханиттер, Хамзулар, андан кийинки учурда Кокон хандыгы, андан кийин Орусия падышалыгы, андан Советтер Союзу. Эми мына эгемендүүлүккө жеттик. Бул биздин баягы Манастан келе жаткан касиетти ар тараптан ачууга түзүлгөн эң сонун шарт дешти да. Чынында ошондой болгон да. Анан ошол баягы ураанга шыктанып кетип Аскар Акаевич. Баягы эл анча мынча да айтып ар кандай кылып сөз кылып жүргөн Кыргызстанды Швейцарияга айландырам деген идея ошонун келип чыгат да. Бул ойду Аскар Акаевич
1992 жылдың 4-iyununda Kırgızistan'ın Mamleketlik Üniversitesi'nde stüdentler professorluk okutuvчулук состав менен бир эле университеттин эмес, бүт ушу Бишкектеги бардык окуу жайынын профессор составы менен болгон жолугушууда айтат да. Анан бул жөнүндө Аскар Акаевич өзүнүн Мамлекетим элим манасым деген китеби жарык көргөн. Бул 2002 жылы орус тилинде жарык көргөн обалы, анан 2004 жылы кыргыз тилинде жарык көргөн да. Ошол китебинде ушул идеясы жөнүндө айтып өтөт Аскар Акаевич. Анан Аскар Акаевич ошол баягы бизде манастын руху бар, духу бар. Биз мына башка республикалардай баягы консерватизм аркылуу акырын өтөбүз дебестен, демек түз эле ошо социализмден либерализмге өттү. Бул демек мына Япония ушуну менен гүлдөп атат, Америка гүлдөп атат, Германия мына экинчи дүйнөлүк согушта талкаланып чыккан мамлекет. Японияга мисалы бомба ташталган туурабы? Мына ошолор баягы либерализмдин идеологиясынын күчү менен ушундай ийгиликке жетти. Биз да ийгиликке жетебиз. Ошон үчүн биз Швейцарияга айланышыбыз керек дейт да. Бирок ошол кезде Аскар Акаевич муну жөн эле айткан эмес экен. Негиздеп туруп айткан экен да. Мен ошол негиздерин айтып берейин, азыр өтө кызыктуу бул. Мынабу 3. Биринчиси, СССР заманында эле бир катар изилденип Кыргызстандын айкын артыкчылыгы катары белгилүү болгон тоо кен өнөр жайын, анын ичинде Кумтөр, Жерүй, Талдыбулак, ири алтын кендери баш болгон 1,5 миңден ашык жерден кору аныкталып чыккан алтын кендерин эффективдүү иштетип, дүйнөлүк көнөргүс акча байлыктын универсалдуу булагы алтындуу болууну колго алуу. Бул биринчисини ушуну айткан экен. Экинчиси, Кыргызстандын дагы бир айкын артыкчылыгы суу энергетикалык потенциалын жана климаттык күнөстүүлүгүн таамай пайдаланып, дүйнөлүк масштабта эң ири көйгөйгө айланып калган энергетика тармагын заманбап өнүктүрүп, гидроэнергетикалык мүмкүнчүлүктү кеңейтүү, микро, мина гэстерди массалуу түрдө колдонуу, тоо сууларына майда булактардын энергетикалык потенциалын кеңири пайдалануу, күндүн, шамалдын энергиясын, биоэнергияны эл кызматына коюу менен көмүр, газ, жыгач, тезек отунга болгон муктаждыктан арылуу деген экен. Эми суроо беришкен да, кандайча сиз Швейцарияга айландырам дегениңизде ушуну айткан. Үчүнчүсү, Кыргызстанды Швейцария үлгүсүндөгү дагы бир айкын артыкчылыгы уникалдуу табигаты, кооз экосистемасы, экологиялык таза тамак өндүрүү мүмкүнчүлүгүн пайдаланып, туризмди эл аралык масштабта массалуу түрдө өнүктүрүп, улуттук ишкердикке, белдүү бизнеске айландыруу менен жалпы калктын арыйны айылдыктардын жашоо турмушун жаңы деңгээлге көтөрүп чыгуу. Мына көрдүңүзбү? Бул өзү негизи декларативдик түрдө аябай идеалдуу жазылган, айтылган сөздөр, абдан негиздүү айтылган. Анан айтып жүрүшпөйбү, муну жөн эле Аскар Акаевич эргип кетип эле айтып жүргөн. Анан бирок турмушта ушул негизги багыттарды баягы айтканын илип алган баягы жүүлүктер анан мына Кумтөрдү эмне кылды? Бүгүн Кумтөрдү эл аралык жүүлүктер ал Кыргызстанга практически пайдасы деле анчалык болбой калды да. Кыргызстандын өнүгүшү үчүн пайдасы, экономикабыздын өнүккөнүнө анчалык салым кошпой эле тетиги Канаданын бир компаниясы, чет элдиктер алтын кендердин баардыгын кытайлыктар, башкалар иштетип эле анан бүгүнкү күндө жанагы чатактын баары чыгып атканы ошонун айланасында болуп атат да. Канча жолу комиссия түзүлдү, депутаттык комиссиялар түзүлүп атат, өкмөттүк комиссия түзүлүп атат. 22 жолу комиссия түзүлгөн. Анан бирок баары жыйынтык жок. Кайра эле баягы чет өлкөлүк инвестор деп коебуз. Ошол инвесторлордун көзүн карап эле, мынтип алакан созуп эле
же пенсияны убагында бере албай, же мугалимдердин айлыгын бере албай калып атабыз да. Бул бир. Гидро эме жагын алып карасак, да, биздин гидроэнергетикабыз мүмкүнчүлүктөрү ушунчалык күчтүү, мүмкүн. А бирок ошол эле мезгилде мына бүгүнкү күндө соттолуп кече эле чечими чыкты го, мурдагы премьер-министр Сапар Исаков 18 жыл берип атат. Эми жаш бала эл үчүн, мекен үчүн иштей турган кез эле да. Анан көрбөйсүзбү, жанагындай эле афераларды кылып, ТЭЦке акчаларды алып келип, ал акчанын мынчасын жумшаса, мынчасын жеп алып деп коюшуп, анан момундай чатак болуп атат да. Экосистемабызды алып карасаңыз, бүгүнкү күндө мөңгүлөрүбүз өлдү деп кыйкырып атабыз. Шаарларыбыз өтө эле ыплас болуп кетти, кир болуп кетти деп атабыз. Жайлоолорубузга чейин бөтөлкөлөрдү таштап, бул жерде биз Ленин чокусунан чыгып атпайбы бөтөлкөлөр? Элибиздин аң сезимин оңдошубуз керек экен. Бийликке келгенде, депутат болгондо мен ошол жерге барып алып туруп, өзүмдүн бир чети байып, үй бүлөмдү, туугандарым, жакындарымды эмес, кыргыз элимди байытам, мамлекетимди оңдойм деген адамдар келмейинче бизде оңолбойт окшойбуз. Мына могу жерде жана сиз берген суроодун биринчи жандырмагы ачылып атат да. Аскар Акаевич ошол Манастын образына, ал киши Манасты китептеринде өтө көп жазат. Белгилеп өтөт да. Манастын пассионардуулугу жөнүндө жазган статьялары бар, чоң-чоң гезитке да жарык көргөн. Баягы ошол Манастын образынан ээргип, өзү кыялданып, мына мондай чоң чынында боло турган нерсе. Бул жерде фантазия жок, туурабы? Бирок ошого жана улуттук лидерлик потенциалы, курпаты жетпей жатпайбы? Анан баягы ошол жогорку бийликтин башында отурган адамдын потенциалдуу курпаты жетпегенден кийин жанагы ылдый жактан жаштардын арасынан, башкалардан баягы бузулуп кетүүгө дагы бир жолдор ачылып калат да. Ошол жолдорду учурунда улуттук лидер токтотуп калат. Башка киргизбей. Анан мына ошол эмеден, бул эми 4-июнь 92-жылы айтып атпайбы? Ошол Швейцарияга айландырам деген өзүнүн сөзүнө шыктанып, 92-жылдын 26-июнунда, мындайча айтканда 22 күндөн кийин Манас эпосунун 1000 жылдыгына даярдык көрүү жана өткөрүү тууралуу Аскар Акаевич биринчи указын чыгарат. Мына ошол Швейцарияга айландырам деген өзүнүн урааныга, баягы эми жалпы кыргыз элине ушул Манастын рухун жеткирип дарытса, ушуга дарытсак, жанагы Швейцария деген менин оюм ушул аркылуу ишке ашып кетет деген кыялдануу болгон да. Анан ошол эле жерде баягы Манаста айтылат да, кулаалы таптап куш кылдым, курама жыйып журт кылдым. Мына ушул ураандын негизинде 1992 жылдын 31 августунда бүткүл дүйнөдөгү кыргыздардын биринчи курултайын өткөрөт. Мына ошол курултайдын катышуучулары баарыбызды Айкөл Манас баштаган ата бабанын арбагы колдоп жүрсүн деп бата кылышат ошол курултайда. Көрдүңүзбү? Мына Манаска байланыштуу да. Анан дагы бир кызыктуу нерсе бар. Ошол курултайдын катышуучулары булар Афганистандан да келген, Түркиядан көбү чоң делегат келген, башкалар келген. Саудиядан келген. Сауд Арабиядан келген. Австралиядан келген. Анан булар барат дагы өздөрүнө кайра баргандан кийин. Биздин кыргыз эли улутташтарыбыз, кандаштарыбыз ушундай дымакка келип калыптыр, эргип калыптыр. Ушуларга жардам берели деп 1992 жылдын эле декабрында Түркия, Пакистан, Кувейт, Сауд Арабиясы, Йемен өлкөлөрүнөн 150ден ашык адам келип, кыргыз элинин улуттук идеясы катары адил түзүлүү системасын сунуштулар. Телевизордон көрсөткөн, радиодон айткан. Же болбосо диний ыймандык баалуулуктарды биринчи планга алып чыгыш керек.
Себеби дегенде Манас бабабыздын духунда ыймандуулук турат. Ыймандуулук биринчи, анан кийин айкөлдүк. Мына ушуну алып келсе деп, ага бизден 400-ге жакын адам катышат экен. Адил түзүлүштүн кыргызстандык вариантын иштеп чыгуу боюнча 5 пункттан турган макулдашылган атайын сунуш кабыл алышкан. Анан ошодон көп өтпөй эле 93-жылдын 18 февралында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн токтому чыгып, уюштуруу комитетинин башчылыгы, Манас миңди өткөрүү комитетинин башчылыгы премьер-министр Апас Жумагуловго жүктөлүп, Манас миң мамлекеттик дирекциясынын генералдык директоруна Шарышеев Шеримбек тайындалат. Мына моундай болуп, ар бир зам министр болуп иштеген киши эле. Иш мына көрдүңүзбү, өзүнүн эле тартибинде баскыч менен баратат да. Өзү негизи бул мындай жанагы Кыргызстанды өнүктүрүү жолунун Швейцария кылабыз дегендеги декларативдик эмен үчөө аткарылбай калганы айтылды да. Анан кийин духовный жактан мына диний баалуулуктарды алдыга алып чыгуу деген маселе дагы өтө өркүндөп кетти да. Анан бүгүнкү күндө Кыргызстанда каттоодон өткөн 2000ден ашык диний конфессиялар бар деп атат да. Анан ошол эле мезгилде баягы ислам дини, кыргыз мамлекети, биздин ата бабаларыбыз байыртан эле ислам динин колдонуп келген да, туурабы? Ошол Манас эпосунун өзүндө дагы исламга баягы ислам элементтери өтө көп кездешет да. Анан бүгүнкү күндө эмне болду? Бүгүнкү күндө биз балдарыбызды, жаштарыбызды жиберип Саудиядан, Египеттен, тиги Пакистандан окуттук. Алар келди. Келгенден кийин эми ал жактагы ислам менен биздеги исламдын анча-мынча айырмалары бар да. Биздики улуттук салтка жуурулушуп кеткен да. Анан ошол жуурулган нерсени алар баягы четке кагып, бул туура эмес деп, анан аягында Манас эпосундагы Манасты окубагыла дегенге чейин, бар бул ширк дегенге чейин кетип атат да. Бир крайностьтан экинчи крайностька кетип калган учурлар көп болуп атат. Анан ушул жагынан алганда биз улуттук өзүбүздүн баалуулуктарыбызды жоготуп бараткандай сезим калтырат да. Анан бүгүнкү күндө жаштардын баягы миңдеген, 100 миңдеген адамдар площадка айт намаздарына чыкканда бир чети кубанасың, ой, кичине элибиз ыймандуу болуп калыптыр деп. Ошол эле мезгилде ошол ыймандуу болгон жаштарыбыз улуттук баалуулуктарыбызды баарын жээрип атат да. Мындайча айтканда Кудайдын өзүнө каршы чыгып атат. Кудай Таала бизди кыргыз кылып жараткандан кийин биздин үрп адатыбыз, салтыбыз, ата бабалар колдонуп келген баалуулуктарды биз эмне үчүн четке кагышыбыз керек? Биздин аталарыбыз ошол ислам менен журулуштуруп эле жашаган да. Туурабы? Эри шаркак болгон. Себеби биздин кыргыздын жанагы Манастын айкөлдүгү дегендей нерсе бул ислам баалуулуктарында деле бар да. Ошо жанагы төкмөчүлүк өнөрдү маркумду узатканда ошондо ырдап, кошок айтышып, көрдүңүзбү, мына жуурулушуп турат. Анан ушул бүгүнкү күндө ушул бир эмеден экинчи баягы жака мындай ооп кеткендей учурлар көп болуп атат да. Анан ушул жерде дагы кайра эле баягы улуттук лидердин жоктугу болуп атат да. Улуттук лидердин чабалдыгы болуп атат. Улуттук кызыкчылыкты коргоодогу чабалдык. Ошол да, ошол жагынан ушундай болуп атат. Анан баягы түпкү баалуулуктарды коргоо дарамети. Анан бүгүнкү күндө мына коомубузда өтө мындай элге кеңири талкууга алынып аткан окуялар болуп атат. Ага баарыбыз күбө болуп атабыз. Бул жанагы Чоң Казак коомдук бирикмесинин балдары, саясий партиясынын балдары чыгып, баягы ошол эле Акаев баягы союздан калган менчикти элге таратып берүүдө койлорду, баягы жылкыларды таратып берген, алардын баары жок болуп калды. Кыймылдуу мүлктү. Кыймылсыз мүлктү бир 100ге жетпеген, балким 100ден ашыгыраак адамдар гана бөлүп алгандыгы бул как раз айкөлдүктүн жоктугу болуп калып атат да. Анан ушул жагынан
баягы дисбаланс болуп калгандыктан жанагындай жигиттердин чыгып ошону айтып элди баягы акыйкаттыкка эмеге келиш үчүн баардыгы мындай болуш үчүн деген нерсени айтып атат да. Кече эле мен интернеттен, ютубтан көрдүм. Бир аксакал киши айтып атат, мен Монголияда көп жолу болгом. Аларда деле разгосударствление баягы мамлекеттик байлыкты чачуу болгон. Мисалы үчүн чабан 500 кой кайтарса, ошого атайын токтом чыгарып туруп, мындан ары бул сенин менчигиң, өзүң багасың, жоготпойсуң башын. Бирок төлүнгө өтөсүң. Төлүнүн баары сеники болот. Башын сактайм деген. Анан налогун төлөйсүң, жүнүн өткөзөсүң, эт өткөзүп турасың деп милдеттеме берип койгон. Ал өмүр бою багып келген малды андан ары көбөйткөн. Милдеттемеге кол койбосо бербейт ал малды. Анан эгерде дейт, мындан 25 жыл мурда Монголияда 17 миң кой болсо, 17 миллион кой болсо, бүгүнкү күндө 40 миллион кой бар экен дейт да. То есть ошол экономиканы өнүктүрүүнүн бирден бир баягы булагы болуп атат да. Ал эми бизде бирден экиден ар бир жаранга бөлүп берди. Аны жеп алдык дагы тишибизди чукуп отуруп калдык да. Ушундай нерсе болуп атат. Себеби малды бакканга көнбөгөндөн кийин эмне кылабыз? Аны бекер өлтүрүп алганча кээ бирөөлөр бир бөтөлкө аракка бир кой саткан учурларды көрбөдүкпү? Баарыбыз күбө болдук да. Анан ушундай жагынан алганда биздин баягы Манас эпосундагы айкөлдүктү айтканыбыз менен ошо өзүбүз айкөлдүккө жете албай калдык да. Улуттук лидерибиз айкөл болом деп аракет кылганы менен эмнегедир ал андай касиет жок экен. Потенциал жетишет. Ошондой да. Лидердик потенциал. Ушундай жагдайдан бүгүн да чыгууга мүмкүнчүлүктөр бар да. Эмне кылышыбыз керек? Ушул жөнүндө оюңузду айтсаңыз. Эми абдан мына кечеги маегибиз дагы мына бүгүнкү азыркы ушул Кыргызстанды чоң ойго салып жаткан коронавирус, коронакризис, тажи вирусу деп дагы атабыз. Мына ушуга байланыштуу бизде айкөлдүк маселеси алдыңғы планға чыкты деп айтып атпайбызбы? Ушу боюнча бир кызыктуу фактыны мен келтирип бергим келет да. Мына Майрам Акаевнанын Мээрим фондусу бар. Эмнегедир бул жөнүндө ушул кезге чейин такыр сөз болбойт да. Бул Мээрим фонду, Мээрим деген аталышты жанагы айкөлдүктү чечмелөөнүн 3-чү немеси принциби мээримдүүлүк дебедимби? Ошодон алган. Мунун тарыхы мындай болот. 1992 жылдын март айында Майрам Акаевна Мелис Убекеевдин Өлбөстүккө таазим деген киносу бар экен, Манас жөнүндө. Ушуну көрүп калат дагы, анан Мелис Убекеевди чакырат. Мелис Убекеевди чакырып, ошо абдан жакшы сюжетти берипсиз десе, Мелис Убекеев ушундай эми ал чыгармачыл адам да көркөмдөп айтып бергенден кийин анан ошол Мелис Убекеев сунуш кылат, ушундай фонду түзүүң, мен жардам берели, экөөбүз өнүктүрөлү деп. Анан Мээрим фондусуну түзүп, биринчи баштаган иши жаш манасчыларды тарбиялоо жана өстүрүү жөнүндө программа менен чыгышат булар. Анан бул жөнүндө Майрам Акаевна жана Үмүттүн шооласы деген китеби бар да. Эме орус тилинде жарык көргөн, у надежды не бывает ночи. Анан кийин 5000 эмеде 2 томдук болуп чыккан экен. Үмүттүн шооласы үзүлбөйт деген аталышта. Ошонун 2-чи томунда чоң главасында ошол Мээрим фондунун манасчыларды тарбиялоочу багыт түрүндө эме негизделгендигин баяндайт да. Анан Мелис Убекеев 4 жыл жетектеп анан каза болуп калат бул киши кошо иштеп. Ошо 4 жылдын аягында булар мындайча айтканда уже 93-жылдан баштап республикалык масштабта Мээрим фондусун түзө баштады. Обалы бардык областтарда түзүлөт.
Андан кейін бардық райондорда, мен мисалы түштүктө Ноокат, Өзгөн, анан Кадамжайдагы ошол мээрин фондусунун эмелерине, кеңселерине баргам ошол убагында. Ошол жерлерде анан мектептер менен байланышып, мектептер менен да мээрин фондусу иштеше баштайт. Ошондо Мелис Убекеев каза болгонго чейин 300ге жакын манасчылардын, баягы тандалма манасчылардын эмесини, фестивалдарына Ысык-Көлгө, жанагы Ысык-Көлгө курбадыбы? Ысык-Көлдө өткөн. Өткөн. Ошол жерде апарып өткөрүп, баягы көркөмдүгү боюнча, үнүнүн кырааты боюнча ушундай эмелерди иштеп чыгышат булар. Балдар тарбиялашкан да. Тарбиялашкан балдар ошо тарбиялаганда, анан баягы ошол мээрин фондусун өткөрүп жүргөндө кийин анан Майра Макаевнага Канайым деген наам беребиз деп жүрүшпөдүбү? А ошо Канайым деген айым бу Канекей айым деген эмеден келип чыгат экен. Мисалы Аскар Акаевич Манас миңди өткөрсө, бу кыргыздын Манасы болсо, мен Канекей болом деген идея экен. Аны Канекей айымдан анан кийин Канайым дешип, мыйзам чыгартабыз да дегенби? Эми ошондой сөздөр болгон, бирок аягына чыкпай калган да. Себеби баягы алгачкы 5-7 жылында Акаевдин президенттик башатында алгачкы жылдары кыргыз үчүн бир топ эле иш-чаралар жасалган. Ошо Манастын 1000 жылдыгы, Оштун 3000 жылдыгы деген сыяктуу. Бирок ошол эле мезгилде бул иш-чаралардын артында дагы сырткы күчтөрдүн кызыкчылыгы бар деген нерселерди айтылып жүргөн да, ой пикирлер. Себеби кыргыз элин, кыргыз мамлекетин өнүктүрүүнүн ордуна ар кандай тойлорду өткөзүп, ар кандай момундай чоң-чоң иш-чараларды өткөзүп, каражаттын баарын ошол жака жумшап, экономика өнүгүүдөн артта калган деген да пикирлер айтылып жүрөт да. Мифологияга байлоо деген идеология бар. Мифология. Мынау өнүкпөгөн Африка элдери бар го. Куду ошондой. Ошо биз деген моундай улуу элге болгонбуз, моундай болгонбуз, даңктуу болгонбуз деп ошо жака алаксытып коет дагы. Заманбап эмелерден баягы өзүнө баягы иллюзия жаратат да. Биз ушундай кыйынбыз деген артта калдырып коет да. Өнүгүүдөн жаңы заманбап багыттан баягы адаштырып коет да. Анан ушундай дагы пикирлер эл ичинде айтылып жүргөнүн укканбыз. Анан эми кандай дейли, а дейбиз, бу дейбиз, баары бир жаманбы жакшыбы Манастын 1000 жылдыгы өттү да. Бул кыргыз үчүн, кыргыз элинин духун бир сыйра көтөрүп койду да. Ошол 1000 жылдык өткөндө чыны менен бир чоң бир баягы өзгөрүү болду, чоң бир өнүгүү болду ошол мезгилде. Анан экономикабыз артта калды. Бир кездеги миллионер колхоз, совхоздордун бүт малдарынын баары тарады. Чарбалар, комбайн, тракторлордун баардыгы баягы колго өттү дагы, анан ошо менен жок болду да. Заводдордун баарын чачып, металлолом катары станокторду Кытайга саттык. Кандай заводдор бар эле баягы согуш жылдарында тиги Россиядан көчүрүлүп келген чоң-чоң заводдор бүгүнкү күндө иштебей эле калды да. Анан бардык кээ бир заводдордун арасында ордуна чоң-чоң базарлар ачылып калды бүгүнкү күндө. Анан муну ал заводдордун чыгарган продукциясы эч кимге кереги жок болуп калды деген шылтоо менен жок болду да. Батыш Кыргызстанга инвестицияны берди, экономиканы талкалоо үчүн. Анан бүгүнкү күндө бизде 4 миллиард долларга жакын карызга баттык деп отурабыз, экономикабыз көтөрүлбөй жатат деп. Анан ушундай мезгилде биз экономиканы көтөрө турган бир лидерди табышыбыз керек, же тарбиялашыбыз керек, же биздин энелерибиз, аялдарыбыз ошол Манас атадай болгон бир улуу инсанды төрөй албай атабы, же аталарыбыз, биз эркектер ошондой үрөндү сөп албай жатабызбы? Бунун негизги Манасты Манас кылган Ак балта Кошой да, туурабы? Бакай. Манасты тарбиялаган Ак балта да. Ак балта Кошой, Бакай үчөө да.
Балким бүгүн бизде ошондой даанышман аксакалдарыбыз жок болуп атабы, ошол манас кыла турган. Бизде президенттердин айланасындагы жакшы сөздөрдү сүйлөгөн карыялар. Бул дежур чал деп коебуз. Анан чын эле баарыбыз дежур чал болуп калдыкпы? Эмне кылышыбыз керек? Ушул боюнча да пикириңизди айтсаңыз. Азыр абдан бир жакшы сөз болду, жанагы мифология жөнүндө. Мифологияга ашыкча кирип кетип, ошол жак менен тойлорду өткөрүп, анан аны эл туура үйрөнүп албадыбы? Тойлорду баягы 1 жылдын ичинде 2,5 миллиард доллар бизде тойлорго кетет экен деп эме кылып жүрбөйбүзбү? Эсептеп. Ошонун баардыгы ошол мааракелерден үлгү алды да баягы мамлекет өткөргөн. Анан ушул жерде жанагы идеология маселеси келип чыгат да. Идеология. Мына ошол идеология манасты идеология кылуу керекпи, жокпу деген нерсе мындан келип чыккан экен да. Манас эпосунун 1000 жылдыгына даярдык көрүүгө салым кошуу үчүн 1993 жылдын 24 декабрында ошол кездеги кыргыздын 50ден ашык көрүнүктүү коомдук ишмерлери, илимпоздор, ар кайсы илимдин өкүлдөрү, анын арасында доктор кандидаттар чогуу болуп, интеллект 21 кылым деген ассоциация түзүшөт экен. Ошону 93 жыл 24 декабрда өткөргөндө анан ошондо мындай маселе көтөрүп чыгышат экен. Мына биз Советтер Союзунда жашадык. Марксизм-ленинизм идеологиясы, түзүлүшү социализм. Биз идеология менен өстүк. Эми биз башка идеология көтүп атабыз да, либерализм деген. Капитализм система, анын идеологиясы либерализм. Биз эми либерализм идеологиясын окуп үйрөнүшүбүз керек да. Кантип эле өттүк деп эле мыйзам чыгарып койсо эле өтө беребизби? Эң кыйын нерсе бул адамдын аң сезимин өзгөртүү. Адамдын жан дүйнөсүн ишендириш керек да. Бизде эми социализм начар болгон, диктатура болгон, команда болгон, тоталитаризм болгон деп эле жамандап койсо эле жаман болобу? Аны демек либерализмдин эмне артыкчылыктары бар социализмде? Ошону элдин жүрөгүнө жеткирип, ошону элди ишендиришибиз керек. Ошон үчүн идеология иштелип чыксын деген демилге биринчи жолу ошол жанагы 21 кылымдын интеллигенттери деген ассоциациянын катышуучулары биринчи көтөрөт экен да. Анан Манас 1000 мааракесине алгачкы иш-чара 1994 жылдын 22-24 сентябрында Бишкекте болуп өткөн кыргыз элинин келип чыгуу, калыптануу маселелери аталган. Россия, Америка, Түркия, Кытай, Германия, Индия, Япония, Франция баш болуп, өлкөлөрдөн 100дөн ашык баяндама жасалып, Манас баш болгон ата бабалардын бизге мурастаган мындай баалуулуктарыны санакташкан экен да. Биринчиси материалдык негиз. Манас бизге эмне мурастады? Ошону жанагы 94 сентябрдагы конференциянын катышуучулары кийин жыйынтыгында ошондой дептер. Биринчи материалдык негиз. Бул 5 сындуу кыргыз жери. Айтылуу Ала тоо, асыл ата мекенибиз. Экинчи идеялык негиз. Элдин башын бириктирүүчү улуу күч Манастын элинин кызыкчылыгын жана бактылуу келечегин коргоодогу каны жанын аянбаган мекенчилдиги. Улуттун залкарлыгын, даанышман улуулугун, баатырдык дымагын даңгазалаган каарман эрки. Үчүнчү, рухий негиз. Элдин башын бириктирүүчү улуу күч Манастын элинин кызыкчылыгын жана бактылуу келечегин коргоодогу залкарлыгы, даанышман улуулугу, баатырдык дымагын даңгазалаган каарман эрдиги. Мына ушулар Манас эпосунун улуттук мамлекеттүүлүктүн улуу идеясы катарында дагы
белгілер бар Манас эпосунда деп мындай дешкен экен. Элдик конституциянын жан үйнөгө жатыккан прообразы бар Манаста. Мыйзамдар тутумунун негиздери жана жүрүш туруш, нарк нуска, салт сана, асыл адаттардын топтому бар Манаста. Кыргыздын арет, намыстык, адеп, ыймандык, ак ниеттүүлүк жана маданияттуулук рухунун уюткусу Манаста камтылган. Келечек муундарга, улуу урпактарга таасын үлгү болуучу күнүмдүк турмушта өзүн салыштырып, жашоочу каармандыктын мисалы, тарыхый улуу осуят нарк нусканын суа албас булагы Манаста. Кыргыз элинин эл башкаруучу каймактарынын жана акылгөй үлкөндөрүнүн сапаттык стандарты Айкөл Манас образына карап түздөлүүчү иш алып баруучу багыттама ориентир Манас. Кажыбас кайраттын, муйубас милдеттин жана жогорку жоопкерчиликтин кодекси деген баягы конференциянын катышуучулары тыянак чыгарышат. Анан ушул тыянак менен берде бир кызык нерсе бар. Жана Аскар Акаевичтин указы, анан ушул жанагы конференциянын катышуучулары экөөнүн бириккен каты барып туруп, Бириккен Улуттар Уюмунун барып түшөт. Анан ошондо 1994 жылдын 5 октябрында Бириккен Улуттар Уюмунун Генералдык Ассамблеясынын 49 сессиясында 2 комитеттин күн тартибинин 12 пунктуна ылайык 1995 жыл бүткүл дүйнөлүк деңгээлде Манас жылы деп жарыяланат. Эми мына жерде ушул жерде кызык нерсе бар да, Темирке. Баягы Кытайлар кайсы жылы Манасты каттоодо? 2009 жылы. 2009 жылы. А бул 1995 жылы. 94 жылы. Бул 94, 94 кабыл алган. Манас жылы болуп жарыяланган. Манас жылы болуп жарыяланган. Эми карабайсызбы? Бул деген жанагы эмеден канча бийик болуп атат. Ооба. ЮНЕСКОнун чечимиден. Себеби дегенде ЮНЕСКО Бириккен Улуттар Уюмунун бир эле бөлүмү да. 12 бөлүмү бар да. Бир эле тармагы да. Биз мына могул фактыны эске албай туруп эле Кытайлар эме болду деп эме кыла бериппиз. Кытайлар алып алды. Биз мына могуну көтөрүп чыгышыбыз керек экен. Себеби мен интернеттен изилдедим да. Бул Манастан тышкары экеле эпос жөнүндө эме болуптур. 1 жыл Гомер жылы деп жарыяланыптыр. Эме Одиссея, Илияда эме кылып, бирок жыл Гомер жыл деп жарыяланган. Анан Махабхарат жылы. Башка эч кайсы дүйнөлүк баатырдык эпостор деген тизмеде 48 эпос бар. Көрдүңүзбү? А эми ЮНЕСКОнун каттоосунда эмне гана жок ал жерде. Тамак аш да бар, кийим кече бар, башкалар бар, бүт бар эме кылып. Ошон үчүн Манасты даңгазалоодо биз дайыма ушул Бириккен Улуттар Уюмунун Генералдык Ассамблеясынын чечими, бул жанагы санабы мен айтып өтпөдүмбү мамлекеттерде. Ошол эле Кытай жүрөт, ошол эле Америка, Туркия, карабайсызбы? Россия, кандай чоң мамлекеттер. Баягы Германия, Индия мамлекетинин өкүлдөрү ошолор кол койгон кат менен ошонун негизинде ошолор окуучулардын аброю менен бир эле Аскар Акаевичтин каты менен булар ал эме кылбайт эле, чечим чыгарбайт эле. Биздин Манасты тааныгандыгынан, кабыл алгандыгынан жана кол коюп берип атат да. Тан берип атат. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн биз мына ушул жагыны дайыма баса белгилеп, ушул жагыны Манастын ошол баягы дүйнөлүк таанууга ээ болгондугуну эмнегедир биз даңгазалабай, ушул маселени көтөрүп чыгышпай келе жатыппыз да. Анан ошол Манас жылы деп жарыялангандан кийин ошол ураанга шыктанып 1997 жылдын октябрында ошол кездеги кыргыз элитасынын туу чокулук каймактары, жогорку бийлик өкүлдөрү, эл депутаттары бул гезитте Манас рухун кыргыз атпайдын алтын туткасына айлантабыз деген темада гезитте жарык көргөн.
Анан ошондо Манас үндөсүн кабыл алышат да, Манас үндөсүнү. Кабыл алып, бүтүндөй калайык калкка, бир эле Кыргызстан эмес, ал дүйнө элдеринин калайык калкка кайрылган. Ошондо мындай деп жазылат. Кылымдар кыйрын аарыткан теңдешсиз Манас эпосунда элибиздин 2000 жылдан ашуун мезгилди каарыткан тарыхый көөнөргүс тажрыйбасы камтылган. Манастын 1000 жылдыгы элибиздин зоголосун көтөрүп, улуттук сыймыгын жана жашоо кудуретин арттырып, демине дем кошуп, алга үндөгөн касиеттүү күч болоруна терең ишенебиз. Биз Кыргызстандын элдери, Манас атабыздын урпактары, өлкөбүздүн татыктуу келечеги үчүн бейпилдиктин, ынтымактын, кажыбас кайраттын жана үзүрлүү эмгектенүүнүн улуу максатын көздөп, ак ниетибизди арнап, эрктүү аракеттенели. Тарыхый акыл эсибизди, нарк нускабызды, ариет намысыбызды бекем сактап, Манас атабыздын арбагы астында баарыбыз тең аруланып, агарып, эгемендүү өлкөбүздүн биримдигин, бүтүндүгүн ыйыкта, бийикте туталы. Ата журтубуз үчүн бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, ак дилден аянбай кызмат кылалы деген үндөнү жарыялашып, андан соң ант беришет ошол катышуучу. Туулбай, туна чөгөлү, тирүү жүрбөй өлөлү. Аткарбасак бул антты, төшү түктү жер урсун, төбөсү бийик көк урсун деген антын беришип кол койгондор. Акаев, Жумагулов, Айтматов, Ибраимов, Осмонакун Ибраимов, Усубалиев, Матубраимов, Үсөнов, Койчиев, Шаршеев, Жакиев, Токтосартов, Абакиров, Урузбаева, Молдобасанов, Мавлянов, Ералиев, Сүйүнбай Ералиев, Кимсанбай ажы жана башка болуп 60-тан ашык адам ошол антка кол коюшкан. Антка кайрылууга кол коюп ант беришкен. Ушунун ичинде биз ушул кол койгондор ушу башыбызды сайып тике турабыз деп. Анан Манас 1000 мааракеси 1995 жылдын 22 июлунда Ысык көлдүн эпосто даңгазаланган Көкөтай хандын ашып өткөн Каркыра жайлоосунан башталып, андан кийин 27-28 августта Бишкекте Манас эпосу жана дүйнө элдеринин эпикалык мурасы аттуу илимий практикалык симпозиум өтүп, анда Кыргызстандын суверендүү мамлекет макамына ээ болушу менен улуттун өзүн өзү таануу жана дүйнө элдеринин арасында өзүнүн татыктуу ордун табуу маселеси күн тартибине коюлуп, анын кульминациясы Манас 1000 мааракесине карата иш-чаралар боюнча ар кандай ойлор айтылат. Шундай өткөрөлү, мындай өткөрөлү деп. Анан ушул эле жыйында жанагы идеологиялык комиссияны түзүү маселеси кайрадан көтөрүлөт. Себеби мындай дейт, айтышат ал жерде. Биз либерализмге өтөбүз. Демек либерализм идеологиясыны бул өзүнчө. Ал эми улуттук нарк нусканын идеологиясы Манаста. Демек биз улуттук комиссия түзүшүбүз керек. Ал улуттук комиссия либерализмге өтүүнүн идеологиясын иштеп чыгыш керек. Манас 1000-ди өткөрүшүбүз керек. Бул кыргыз элинин баягы байыркы нарк нуска тарыхый дөөлөттөрүнө, рухий жан дүйнөсүнү баягы дымагыны козгоп, мына ошол экөө бир салмакта болсо, демек биз чоң ийгиликтерге жетебиз деп туура коюлган маселе. Мисалы азыр ушундай болуп жүрөт да. Манас жөнүндө сөз болгондо, ушу Манастын мааракеси жөнүндө идеология жөнүндө маселени эске алышпайт да. Бул идеология маселесин биз баштаганда жакшы баштап, жана Манастын 7 осуяты деп
Анан бул идеологиянын бир башаты болгон да. Ооба. Анан кийин жана либералдык идеологияны тандап алгандан кийин Манас унутулуп калды да. Азыр мына жакында шайлоо болот го депутаттардын. Ар бири Манас атам деп, Манастын баягы осуяттарын мен аткарам деп эл алдында чыгып сайрашат. Анан кийин бийликке жеткенден кийин баягы сайраган, айткан нерсенин баарын унутуп калып эле кайра эле баягы көрө каттын эмеси материалдык дүйнөнү эптеп топтоо жагына өтүп кетип атпайбы? Ушул жагын алганда дагы мына улуттук лидер идеясы кандайдыр бир бүдөмүк калып калгандай таасир калтырат да. Бүдөмүктөн дагы иштелип чыкпаган, ошонун мындайча айтканда аныктамасы аныкталбаган улуттук лидер дегенден кийин бул чоң маселе да. Лидерликтин дүйнөлүк аныктамасы бар да. Жөнөкөй лидер кандай, улуттук лидер кандай, мамлекеттик лидер кандай, анын баардыгы илимий негизде аныкталып, классикага үлгү салып жазылган. Биз ошол үлгүлөрдүн кайсынысын тандап алабыз? Тандап алып туруп бизге мына моундай улуттук лидер мындай болуш керек деп, ошону бүт мүнөздөмөсүнү башынан аягына чейин критерийлерини, баалуулуктарыны, көрсөткүчтөрүнү аныкташыбыз керек да. Ал жок болуп атпайбы бизде. Эми ушул маселе боюнча сиз да өзүңүздүн китебиңизде кеңири жазгансыз. Мен да аракет кылып ошол нерсени жаздым. Бирок мындай алганда биздин бүгүнкү күндөгү элитабызды, мынакей парламентте отурган, эл тандаган 120 азаматтарыбызды мындай айтканда биз элита дешибиз керек да. Анан ал элитабызга мурдагы президенти өзү баа берип койбодубу? Көрсө ал өзү тандаган элита экен. Анан өзү баа берди да, чимкирик элита деп. Анан кийин ушундай нерсени айтканда бул дүйнө элинин алдында, дүйнөлүк коомчулуктун алдында жаман эле уят болдук да. Ой, силердин элитаңар айтса мындай турбайбы деп атат да. Анан ушул таптан алганда биз улуттук идеологияны, улуттук идеяны биз биринчи планга чыгарбасак, бул баягы либералдык идея менен бизге кандайдыр бир мындай жукпагандай бир нерсе туюм калтырат экен да. Анан өзүңүз элестетсеңиз, күндө эт жеп жүргөн кыргыз барып эле индустарга барса, анан ал жерде жалаң вегетарианецтер чөп жейт да. Анан 2 күндөн кийин кыргыз багыш өлүп калбайбы? Эме болуп калбайбы? Анан ушул сыяктуу эле мындай алганда, салыштырганда эме болуп атат да, биздин идеология, биздин улуттук идеологиябыз жашоо образыбызга шайкеш болгон. Туурабы? Бир кызык нерсе жарыкка чыгып атат. Ушул эле мына карантин күндөрдө, анан карантин аяктагандан кийин баягы чоң талкуу жүрүп атпайбы? Биз деген эмес, мисалы, ошол Америка өзү дүйнөдөгү эң бай мамлекет. 2 жуманын ичинде 40 миллион адам жумушсуз калды да. 40 миллион. Америка, башка Германия, бүт бардыгы. Биз эми айтпайлы коелу. Бизде да канчалаган адамдар жумушсуз калды. Мына Россиядан келди мигранттарыбыз кайтып 10 миң. Канчасы келе албай жатат. Канчасы келе албай жатат. Талаада укташып. Анан ушунда баягы кайрадан кантип эле ушул жерден кантип чыгышыбыз керек дегенде биздин элибиздин аң сезими баягы эле социализмде отурат экен да. Либерализм, капиталисттик ой жүгүртүү бизде эчтеке жок экен. Мен таң калдым. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда классикалык үлгүдөгү капиталист жок экен. Бир. Мынаны караң. Капитализмге өткөнбүз, капиталистибиз жок. Эмнелер бар экен бизде? Избарщик, жана базарда место берип коюп акча чогулткан. Экинчи баягы содегер, коммерсант. Анан үчүнчүсүнү жанагы арендага берип коюп акча чогулткан. Анан үчүнчүсү чиновниктер, ар кайсы кызматта отурган. Анан ошол жерде отурганда бул капитализм деген катаал системада. Сен өттүңбү капитализмде? Өзүңдүн жолуңду өзүң тап. Өзүңдүн тагдырыңды өзүң аныкта. Бизнес идея тапкын, бизнес план түзгүн, маркетинг жүргүзгүн, банк менен иштешкин, кредит менен иштешкин. Бул жөнүндө сөз жок. Бизге жумуш орун түзүп бериш керек.
жумушчу орунду социализм түзгөндө. Себеби социализм патерналисттик система дейт. Мамлекет ар бир жарандын атасы дагы, энеси дагы. Ал мамлекет жумушчу орун түзөт, штаттарды аныктайт, маянаны коет, ал эмес дүкөндө сатылган товарың басыга чейин коюп берет да. А бул рыночный эмеге өткөндө уже сен өз тагдырыңды өзүң колуңа алышың керек да. Мына идеологиянын жоктугу, идеологиясыз калуунун кесепетини азыр мына коронавирус мезгилинде биз башыбыздан өткөрүп атабыз. Бүт эле кызматка жабышат. Эптеп эле бир штаттуу жерге отуруш керек. А мейли отурсун болуптур. А бирок ошол штаттуу жерге отурган адамдарды ким багат? Салык төлөөчү багат да. Салыкты ким төлөйт? Салыкты ишкер менен бизнесмен төлөйт да. Немистин баягы Бисмарк деген баягы лидерлеринин биринин айтканы бар да. Канчалык мыйзамдар көбөйгөн сайын элдин турмушу начарлайт депчи. Анан аны биз көрүп атабыз да бүгүнчө. Эгерде дейт чиновниктин айлыгы ошол экономиканын өсүүсүнө жараша өйдө ылдый болуп турса, анда мыйзамдар, түз мыйзамдар келет эле деген нерсени айтып атат да. Булар фиксированный айлык алат. Элдин турмушу начарласа начарлай берет, жогоруласа жогорулайт, алар менен иши жоктой да. Анан ушул жагынан алганда дагы бул улуттук идеология эң керек нерсе экен да. Зарыл ар бир мамлекеттин өзүнүн улуттук идеология. Туура, мамлекеттик идеология бар. Ал өзүнчө. А бирок улут катары биз ошол мамлекетти түзүүчү улут катары биздин өзүбүздүн идеологиябыз болуш керек. Мына биз мындан бир нече жыл мурда паспортту канча күрөштүк болбой эле улуту деген жерде алып салды да. Себеби ошол паспорт реформасы деп. Паспорт реформасы деп алды. Бүгүнкү күндө аны чиптин ичине жазып койду, анти-минти деген нерселер болгону менен бирок биз ошол улуту деген нерсе жоголуп кетти да. Анан эртеңки күнү бизде мына кытайлар көп эле келип атат, биздин кыздарыбызга үйлөнүп атат. 10 жылдан кийин булар Кыргыздан саны көбөйүп кетсе, эмне улут мамлекет түзүүчү эл ошолор болуп калабы деген дагы ойлор биздин жарандарды түйшөлтпөй койбойт деп ойлойм да. Ошол жанагы мына улуттук идеология жөнүндө сөз кылып атабыз. Эми мындай болгондо ошондо баягы демилге көтөрдү деп айтып атпайбызбы? Анан ошол жанагы Манас үндөөсүн кабыл алган Акаев баш болгон топтун ошонун сунушу менен анан Манас миңди өткөрүүнүн төрагасы премьер-министр Апас Жумагулов болгон да. Ошол Апас Жумагуловдун атайын буйругу менен 1995 жылдын 12 майында улуттук идеяны иштеп чыгуу боюнча биринчи улуттук комиссия түзүлдү. Составы 19 адам, төрагасы Осмон Акын Ибраимов болгон. Анан мына ошол комиссия түзүлгөндөн кийин бүткүл Кыргызстан боюнча талкуу башталды. Чоң талкуу. Бул улуттук идея кандай болуш керек, улуттук идеология кандай болуш керек деп. Анан бул жерде мындай да, эки идеология бар да, мамлекеттик идеология. Ооба. Биздин мамлекеттик идеологиябыз бар темасы. Кыргызстанды либералдуу, демократиялуу коомду түзүү. Мамлекет кылуу. Бул биздин мамлекеттик идеябыз. Бирок анын эле идеологиясы жок. Ал эми улуттук идеология. Ошол эле мамлекеттик идеологияны өзүнө камтыйт, ал аны эме кылбайт, ошону эле камтыйт. Бирок мамлекеттин өнүгүшүнү улуттук баалуулуктардын негизинде алдыга сүрөйт. Демек, кайра эле Манаска келебиз да. Демек, бул мамлекеттик идеология жанагы либерализмге өттүк, капитал деген эмне, бизнес деген эмне, бүт ошонун артыкчылыктары мына азыр либерализм идеологиясынын фундаменталдуу артыкчылыктары менен тизмелеп койгонмун. Ошол жагыны биз өдөлөп кете алабызбы? Эмненин күчү менен өдөлөйбүз? Бул бир
Экинчиден бизге не дедик биз? Ачык коом дедик да. Эшигибизди ачтыкпы? Кыргызстан жалпыбыздын үйүбүз дедикпи? Маалымдуулук, сөз эркиндиги, айкындуулук дедикпи? Плюрализм дедикпи? Демек баары жак кире баштайт да. Улуттук идеология ошол сырттан кирген ар кандай жат идеологиядан коргойт. Анан экинчиден улуттук идеология боюнча мамлекеттин ар бир жараны жөн эле жаран эмес. Мына сиз экөөбүз. Биз мамлекеттин улуттук идеологиясын алып жүрүүчү болобуз. Биз ошондой милдет кабыл кылабыз. Биз жөн эле ушу мамлекетте жашап эле курсагыбызды тойгозуп эле ошого ыраазы болуп жок, кандай эмес. Улуттук идеология ушундай маселе коет. Сен Кыргызстанда жашап атасың, кайсы улуттасың? Кайсы эмедесиң уруудасың? Аны менен эмес жок. Сен ушу биздин мамлекеттин улуттук идеологиясын алып жүрүүчү касиеттеги инсансың деген принципти коет да. Мына маселе мында. Өзү негизи Мусаке бүгүн дагы бир жакшы теманы көтөрдүк, Кудай буйруса. Бул Манастын 1000 жылдыгынан бери 25 жыл убакыт өтүп кетсе дагы, бирок ошол улуттук аң сезимди жогорулатуу боюнча элибиздин баягы бул Манас жөн эле бир чыгарма эмес, бул мифтик эле баягы эпос эмес. Мунун ичинде Толгон Токой өзүңүз энциклопедия деп айтпадыңызбы? Бул кыргыздын, кыргыз элинин өзүнүн өнүгүүсү менен айланасындагы жана Манас ата айткандай курама жейип журт кылдым дегендей, ошол айланасындагы элдер менен эри шаркак жашап, ошолор менен бирге өнүгүү, ынтымакта жашоо, достукта жашоо, бул айкөлдүк идеясын алдыга алып чыгуу айрыкча азыркы учурга байланыштуу турат да. Анан бул жөн эле айкөлдүү идеясын алып чыгуу жөн эле баягы бир эпикалык чыгарма эмес. Мунун ичинде кыргыз кантип өнүгө тургандыгын, канткенде алдыга кете турган идеялардын өзөктөрүнүн бардыгы ошол саптардын арасында катылгандыгы мына ушул боюнча мындан ары дагы сиз менен кийинки берүүлөрүбүздө сөз алып барабыз. Анан коронавирус боюнча мен өткөндө айттым эле передачада, бүгүн көрсөтүп коеюн окурмандарга, момундай коронавирус апааты жана кыргыз дөөлөтү деп бул Дастан Исламович Сарыгулов менен 16 сааттык интервьюс бар экен, эфирден кеткен. Анан ошол интервьюлардын ичиндеги өзөктүү кыргыз элине байланышкан орус окумуштууларынын, башка дүйнө окумуштууларынын кыргыз эли жөнүндө айткандыгы тууралуу маалыматтарды киргиздик бул жерге. Бул китеп интервью түрүндө ошо Дастан Исламович Сарыгулов агай менен болгон маек. Анан бул жерде дагы 10 сүрөт киргиздик. Өткөн телеберүүдө айттым эле, жана Ватикандын китепканасында сакталган Иса пайгамбарга сыйынуу деген сүрөттө мына жерде Иса пайгамбардын мында кебетесин карасаңыз, бул еврейге же болбосо башка европейтке окшобойт. Бул өзү действительно скиф экендиги көрүнүп турат. Анын үстүнө кыргыздын ак калпагын кийип тургандыгы, жанында арабтар, еврейлер мына ушулар турушат. Андан тышкары дагы бир топ бул жерде сүрөттөрдө ошол хандар, падышалар, эмирлердин кыргыз калпак кийип тургандыгы, айлана чөйрөсүндөгү жакын адамдары кыргыз экендигин сүрөттөрү кирди. Анан бул китеп дагы 1000 нускада чыкты. Анан элибизге ушул коронавирус бул чоң апаат болуп атат, пандемия болуп атат. Дүйнөнү каптаган. Анан муну жөн эле эмекентиги баягы фейк экен, анан атайлап жасалган нерсе экен. Бул биологиялык курал экен деген дагы пикирлер айтылып атат. Мына ушундай мезгилде кыргыз адамдын иммунитети ошого канчалык туруштук берет ошол тумоого деген нерседен алып, бул жерде жанагы 1914-жылы чыккан
Зеланд деген орус медигинин Пишпекке келип, азыркы биздин Бишкек шаарыбызга илгери Пишпек кезинде келип, анан изилдеп кыргыздардын баягы дене түзүлүшүн, кандай оорулар менен ооруйт, кандай тамак жейт, биологиялык көрүнүшүн ушунун баарын аябай изилдеген да. Анан ошол адамдын дагы эмгектерине таянып, анан ушул китеп жазылды, жарык көрдү. Эми Кудай буйруса бул апаат деле бул күндөрдө эле өтүп кетет. Бул күндөрдө эле өтөт. Бирок ошондо кыргыз эли дүйнө элине баягы кандай бул жерде негизги эмеси еврейлердин Тора деген китебинде, ыйык китебинде акыр заманда дүйнө элин чоң аламаттан Манастын элинин урпактары, Манас урпактары сактайт деген жазуу бар экен да. Анан ошондон алып, биз эми Манастын урпагыбыз болгондон кийин биз ошол элди кантип сактайбыз деген маселени алдыга коюп, анан ушул китеп жаралды. Эми мен ойлойм, биз өзүбүздүн улуттук идеологиябызды, улуттук идеябызды алгач өзүбүздүн элибизге жеткизип, анан өзүбүздүн элибиз аркылуу башка дүйнө элдерине жеткизе алсак гана биз дүйнө элин аламаттан сактайбыз. Аны сактай турган, өзүңүз айткандай, бул Манас атабыздын айкөлдүгүн ар бирибиз жүрөгүбүзгө сиңирип, ар бирибиз ошол айкөлдүктү дүйнөгө баягы жарык берген нур сыяктуу, күн сыяктуу ошол айкөлдүктү биз жеткизе алсак гана дүйнө элин сактайбыз деген саптар менен бүгүнкү берүүбүздү аягына чыгаралы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү коногубуз белгилүү жазуучу, коомдук ишмер Муса Сапаев агайыбыз болду. Агай, атайын студиябызга келип, маек куруп бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кийинки көрсөтүүлөрүбүздө жолукканга чейин аман туруңуздар. Deniz boyunda orgu çan çıkar. Orguan çandı görgünde enne kengin can çıkar. Atandın görgünde orguan çandı karasa.